Урматтуу кечиңиздер менен. Ийгилик сыры берүүбүздү баштайбыз. Бүгүнкү биздин программанын мейманы Ишкерлер Альянсынын директору Улук Кыдырбаев. Бүгүн биз мейманыбыздын ийгилик сырын ачып берүүгө аракет кылабыз. Ошондой эле программанын жүрүшүндө ар кыл суроолорду берип, кепке тартабыз. Саламатсызбы, Улук мырза? Программабызга келгениңизге ыраазычылык билдиребиз. Саламатсызбы. Улук Кыдырбаев 36 жашта, Ишкерлер Альянсынын төрагасы, Кыргыз Улуттук Университетинин укук бөлүмүн аяктаган, мамлекеттик салык кызматынын төрагасынын кеңешчиси, Бишкек Ишкерлер клубунун аткаруучу директору, Салык боюнча кеңешчилер палатасынын аткаруучу директору, Биз эксперт аналитикалык борборунун директору, Билимди өркүндөтүү академиясынын адиси, үй бүлөлүү 3 баланын атасы, кыргыз, орус, англис жана түрк тилдеринде эркин сүйлөйт. Биздин программанын аты ийгилик сыры деп аталат. Сиз үчүн ийгилик деген эмне? Сиз өзүңүздү ийгиликтүү адам катары эсептейсизби? Эмнеге жетиши алдыңыз? Рахмат сурооңорго. Эми биринчиден мен ойлойм, ар бир ийгиликтүү адам бул бактылуу адам. Биринчиден өзүңүздүн жашооңузда, жеке жашооңузда бактылуу болушуңуз керек. Бул деген үй бүлө. Экинчиден бул деген иш. Үчүнчүдөн бул алдына бир чоң максат же ой болуш керек. Себеби дегенде бул жашоого биз максат менен келгенбиз. Бир жашообуздун мааниси бар. Ошондуктан жашоом жөнүндө жашабай, бир коомго пайданы алып келген, өзүңүздү да адис катары көрүп туруп, ошо ишти аткарганга аракет кылыш керек. Эми дагы бир жолап кетейин. Эң биринчи бул деген үй бүлөңүз менен бактылуу болушуңуз менен мен албетте бактылуумун. Биздин жубайым экөөбүздүн 3 балабыз бар. 2 уул, 1 кыз. Ар бири өзгөчө. Ар бирин жакшы көрөбүз. Иш боюнча мен көптөн бери ошо ишкерлер менен, ишкерлердин маселелери менен алектенип, башкалардын ошо иштейм. Жана айтып кеткендей, улуттук альянстын жетекчиси болгон менен аябай көп ишкерлер менен жолугам, алардын маселесин угуп, алардын маселесин чечкенге сөз түрүндө мамлекеттик мекемелер менен иштеп, ошо чечкенге аракет кылабыз. Тажрыйбасында көп ийгиликтер бар, көп маселени чечкенбиз. Үчүнчүсү, мен ойлогом, бул жаш кезимден эле бир менин жашоомдо алдында бир чоң максат дейм бар деп ойлойм. Ошондуктан эч качан мамлекеттен бир жайга, бир башка мамлекетке көчөм деп оюм жок эле, жет мамлекетте жашайм деген оюм жок эле. Ошо ар дайым эле Кыргызстан үчүн, Кыргызстанда жашайм, Кыргызстанда иш кылам, Кыргызстанда ошо адам болом деп бир ниет менен, бир ой менен ошо жүрөм. Ошондуктан аягында ийгиликтүүмүн. Ийгиликтүү деп мен өзүмдү санайм. Ар бир адам балалык кезинде өзүнүн бир кыялдары болот эмеспи? Сиз өзүңүз бала кезиңизде эмнени кыялданчу элеңиз? 3 оюм бар эле. Эми биринчиден дипломат болом деп, сөз түрүндө дипломат болсом, башка мамлекетке элчи катары бар бир кыялым бар эле. Экинчи оюм бул лётчик болом. Себеби дегенде лётчиктер самолет учуп башка мамлекетке барат го. Ошо ой менен кыялдангам. Үчүнчү болсо бул юрист болом деп. Эми юрист болгону чет мамлекет менен эмес, бирок ошол убакта эмне үчүн юристтер аябай мындай абройлуу бир иш, абройлуу бир мындай адистиги деп саналган да. Ошондуктан мен юрист болом деп ойлогом. Коомдо негизи адам өзүнүн ордун табыш үчүн сөзсүз түрдө чет мамлекетке барып окуп келиши керек деп ойлойсузбу? Сөзсүз түрүндө чет мамлекетке барып туруп, алардын жашоо тартибин көрүп, алардын жашоо шартын көрүп, сөз түрүндө кылыш керек. Себеби дегенде кыргыздын сөзү бар эле, көп көргөн көп билет деген. Ошонун мааниси аябай терең. Себеби дегенде сиз ошол жерге барганда алардын өнүккөн шарттарын, жашоо шарттарын көргөндөн кийин сөз түрүндө ошо суроо пайда болот да. Эмне үчүн менин ата мекенимде, менин мамлекетимде ушундай шарт жок? Биздин ошо эл менен эмне айырмасы бар? Же алардын эмне мээси чоңураакпы? Же алардын эмне 3 көзү барбы? Же 4 колу барбы? Менин оюмча
Ушу биздин жарандарыбыз аракет болсо, аракет болсо, мүмкүнчүлүк болсо, аракет кылып чет мамлекетке барганга аракет кылыш керек сөзсүз түрүндө. Себеби дегенде, көп көргөн көп билип калат и жана суроонузга коомдо өзүн орун табыш үчүн сөз мындай чет мамлекетке барып окуп келгенге бүгүн андай шарт жок, мажбурлук. Бирок бизде да окуса болот. Бизде де билим алса болот, тажрыйба алса болот. Бул жерде жашап, бул жерде иштеп, коом үчүн пайданы алып келип, эл үчүн пайда алып келгенге аябай мындай шартыбыз бар. Коом өнүгүп жаткан ушул шартта заманбап менеджер кул алдындагыларды кандай шартта иштетип, же болбосо бир күчүн пайдаланышы керек деп ойлойсуз? Кандай ыкманы негизинде? Менеджерлик бул да технология. Бул жөн-жөн мындай бакыруу кыкыруу эмес. Бул совет убагындан калган бизге мындай баары эле ойлошот. Директор болсом же начальник болсом эле мен астымда иштеген балдарга баксам болот деп. Андай туура эмес. Себеби дегенде сөзсүз түрүндө жетекчинин ортосунда анан ошолор менен иштеген кызматкерлер менен ортосунда жакшы мамиле болуш керек. Ишеним болуш керек. Бири бирине сый менен мамиле кылыш керек сөзсүз түрүндө. Эгер да андай болбосо сиздин алдыңызда иштеген кызматкер ага анчалык ишене албайсыз да. Же ал кызматкер сизге ушу кандайдыр мындай берилбей иштейт да. Аракет кылам ошо мен менен иштеген балдарга эркиндикти түз берип, себеби дегенде мындай шарты жок да, 8'де кел, 5'де кет деген. Каласаң 10'до кел, каласаң 9'да кет. Эң негизги максат бул деген сенде алдында турган ишиңди бүтүр. Ийгиликтүү адамга тийиштүү 3 сапатты айтып кете аласызбы? Эң негизгиси бул деген дисциплина. Биринчи сөз. Бул деген өзүнө алдына койгон кандайдыр бир мындай шарт да. Өзүң өзүңдү катып кармашың керексиң. Экинчиден ишти таза кылыш керек. Эми таза деген маанисинде мындай оңой жолу менен эмес, жаман жолу менен эмес, бирок мыйзам чегинде иш кылганга аракет кылыш керек. Бул сөзсүз. Үчүнчүсү бул адилеттүүлүк. Улук Кыдырбаев коомдук иштер менен да алектенет. Келечек ээлерин татыктуу тарбиялоого өз салымын кошуу максатында окуучуларга ишкерчилик, коомдо өз ордун табуу, өзүн өзү тарбиялоо сыяктуу темаларда сабак өтөт. Бизнес план ичинде ар кандай кайсы тоскоолдуктар болот, кайсы кыйынчылыктар болот, баарын жазыш керек. Жана мындай келе жаткан мындай көз караш менен бул пайдасы канча түшөт экен деп көрөт. Его бесплатные лекции для нас его многое значат. Вообще Улукбайке очень умный человек. Лекцияда отуруп, мисалы деген билбеген нерселериңди ушул лекциядан ойлоносуң да, мынтсе болот турбайбы, мен өзүмдүн эмемди билбептирмин деп лекциядан кийин абдан өзүңө бир чоң сабак аласың. Кандайдыр бир маселени чечүүдө же болбосо өзүңүздүн бир ишиңизди бүтүрүп жүргөн учурда ортого тааныш билиш салган учуруңуз болду беле? Же кандайдыр бир бирөөнүн ортомчулугу менен бүтүрүп, же болбосо ошол бир ишиңизди бүтүрүп берген үчүн ыраазычылык билдирген учуруңуз, же болбосо сизге сунуштаган учурлар болду беле? Бул жашоодо эң баалуу нерсе биздин бул аягына чейин апарган нерсе бул деген репутация. Аброй. Аябай маанилүү. Себеби дегенде абройду биз жылдар менен көбөйтөбүз, күчтөртөбүз да. Мындай аябай бул абройлуу киши экен. Эчтеке эч ким айта албаган кишидей болгон үчүн көп иштеш керек. Көп иштеш керек. Анан көптөн нерсе мына алысыраак болуш керек. Бирок ошондой сунуш келгенде мен бир нерсе айттым да. Эми кечирип койсоңор андайга бара албайм. Себеби дегенде өзүмдүн принциптерим бар. Биздин коомубузда эл билип калат да, бат элечи.
бул акча алабы, бул ушундай катышабы, катышпайбы, бат эле билип калат. Ошондуктан мисалы дагы бир тендерде мен тендердин комиссиянын төрагасы катары болгом. Чоң бир тендер эле. Ошо тендерде мен колумга келгенче, себеби мен эле эмес, мүчөлөр көп. Ошо мыйзам чегинде эрежелерин менин өткөргөнгө аракет кылгам. Албетте биз жашообузда ушундай болушат, болот. Бул маселеде эки тарап болот. Бирөөсү сунуштайт, бирөөсү кабыл алат. Эгерде бизде бул биздин комузда көбүрөөк мындай сунуш мындай айтпагандар же макул болбогондор көбүрөөк болсо, менин оюмча комуз оңолот. Улук мырза, сиздин негизги киреше булагыңыз кайсы? Менинки негизги булагым бул деген адисти мен консалтинг кылам. Көбүнчө бул жеке компанияларга бул мыйзам чегинде иштегенге баштаганга аларга жол көрсөтүп берем. Же болбосо жаңы мыйзам долбоор кабыл алынса, ошо мыйзамдын ичинде балким кандайдыр бир нормалар бул ишкердүүлүккө тоскоолдук болсо, ошо маселени чечкенге жардам бергенге мен көбүнчө ошо себепчи катары катышам. Ошо кирешебиз ошо жерден болот көбүнчө. Каарманыбыз үчүн ар бир мүнөт эсептелген. Бош отуруп калган учуру дээрлик жокко эсе. Ишкерчиликтин сырлары, долбоор түзүү, өңдөө, угармандарды кызыктырган суроолорго ар жума сайын эфир аркылуу жооп берип турат. Вы действительно подошли к проблеме очень правильно. Вы выявили потребность, но опять же на примере партнера. То есть у нее появился ребенок, и сложно было найти, вот, а что делать, если у тебя нет родственников, которых ты можешь позвать. И то в этом случае ты не всегда можешь довериться. Сиздин алгачкы тапкан кирешеңиз? Мен 8 жашта элем. Билбейм эмнеге, бирок ал менин оюмча ошо 90-чу жылдар баштаган, 91-чи, 90-чу жылдар дагы эле совет убагы эле. Биздин короосто 7 алма дарактар бар. Ошо мен ошо алмаларды терип туруп, менин апам иштеген заводко барып туруп, кирөө ишинден жанында туруп, ошо алмаларды саткам. Апам менден уялып, себеби дегенде совет адамдын баласы ушунчалык болобу деп уялып, аркы эшиги бар экен ошо заводдун, ошо жол менен чыгып туруп үйгө барчу. Анын алма бүткөндөн кийин акчаны алып туруп барып, эсиңизде болсо пачка тамеки алып туруп, аны барып штучный сатчу. Ошондо рубль эле. Жаңы мына рублун 400 канча рубль тапкам мен? Аябай көп эле. Аябай көп тапкам го. Ата энемдин бириккен бир айлык. Билесиз, жакында бир чоң оорууну жеңип чыктыңыз, анан ушул ден соолугуңуздун айынан дүйнөгө болгон көз карашыңыз өзгөрдүбү? Сөзсүз өзгөрдү. Аябай маанилүү бир суроо. Чындыгында биздин коомубузда ден соолукту болуңуз деген каалоо кандайдыр бир бош мааниси менен да болуп калган. Себеби дегенде биз каалайбыз, бирок көбүбүз мындай аракет кылбайт да. Себеби дегенде спорт менен машыгып, же мындай пайдалуу тамакты жегенге аракет кылып, жок көрбөй турам мен себебиндечи. Бирок ден соолукту ар бири каалайт. Ден соолукту болуңуз дегенде. Мен өзүм жашоомдо өзүңүз билгендей эле аябай бир оор операциядан өткөм. Бул баш мой тарапта онкологический бир бээз чыккан. Ошо бээзди алганга атайын Туркияга барып туруп, Туркияда бир оор операция жасаткан. Ал операция 12 саат болгон. Бирок Туркиянын алдына баратканда, бул жерде больницада жатып атканда ар кандай ойдор келген башымдан. Себеби деген чындыгында мен ушунчалык ден соолук кандайдыр бир хуруп кетип коет го,
şunçalık nazik, şunçalık oy menen кеткен нерсе болгон баа берген жокмун да, түшүгүн жокмун. Ошол күнгө чейин. Себеби дегенде ден соолукту жоготту батыл болуп баткен. Ал мындай азыр ден соолугун кетет деген мындай кабар келбейт экен да. Жөн-жөн бир убакыт эле болуп калат. Себеби дегенде бул жашоонун ошо сен канчалык өзүң денеңе, канчалык өзүң ден соолугуңа мындай мамиле кылганың ушунча баалаганың ошо результатта. Себеби дегенде мен чындыгында иштегенимден, чындыгында убакыт аз болгондуктан өзүмө убакыт бөлбөчүм да. Мындай спорт менен машыкканга. Бирок мындай врачтарга барып жүргөм, сөзсүз текшерилип, байкап карап бир мындай убакыт болот экен да. Ушунчалык ишке берилгенде сен жок болсоң ал иш бүтпөйт деп оюң болуп калат экен. А мен болбосом ким кылат деген сөз экен. Бирок ооруп калгандан кийин мен канча 1,5 жылдай балким ошо дарыланган. Мен жок болуп эле иш бүткөн. Орусча айтканда незаменимых людей не бывает деген сөз бар. Ошондуктан менин оюмча сөзсүз түрүндө ар бир киши өзүнүн ден соолугун баалаш керек. Адам ооруп калганда жакында эң жакын достор калып калышат. Үй бүлөсү менен жакын достор. Ошондо ким дос экен, ким жөнөкөй тааныш эле киши билим калат да. Ошондуктан мен бир дагы бир мындай өзүм үчүн кандайдыр бир сабак болгон мага. Аябай көп кишиге мен мындай досум деп катары берип кетчүмүн да. Жок досум, ал бир нерсе айтты, ушул үчүн улуп берейин деп. Үй бүлөмдү экинчи орунга коюп туруп, биринчи ишим деп койчумун да. Азыр болсо эң маанилүү, эң мындай чоң баалаган эле бул үй бүлөм. Үй бүлөм жана жакын достор. Үй бүлө деп калбадыкпы? Сиз үйдө кандай атасыз? Иште ушундай ийгиликтүү адам, үйдө кандай милдеттер жүктөлгөн сизге? Эртең үйлөнгөнбүз, жубайым экөөбүз. Анан эми кандайдыр ата эне катары экөөбүз үйрөнгөнбүз эмне деген ата эне болуш. Анан балдарга үлгү катары болуп, биринчиден, экинчиден дос болобуз деген оюбуз бар. Биз себеби дегенде кыргыз үй бүлөлөрдө көбүнчө ата энелер балдары менен мындай сырдашып сүйлөшпөйт экен да. Мындай байкасамчы, жалаң эле мына мектептерде, университеттерде лекция окуганда көбүнчө эле сурайм да, ата энелер менен кандайсыңар, мамилеңер кандай. Көбүнчөсү айтат, мындай сырдашпайбыз. Себеби дегенде мындай өзүбүздүн ички маданиятыбыз да, ушундай бир салтыбыз. Бирок биз мындай өзүбүзгө мындай сөз бергенбиз, балдар менен дос катары бололу, ушунчалык жакын бололу, бизге баарын сырларын айтсын. Себеби дегенде жаш баланын чоңойгондо көп нерсе болот. Сиз эле чоң, мен эле жаш бала болгонбуз. Көп нерсе болот, бирок мисалы мен атам менен көп сырдаша албайм. Эми аракет кылсам да атам да кичине өзү түшүнбөй калат. Апам бирок жакыныраак, ал да түшүнөт, аял киши. Биз болсо балдар менен баардыгын сүйлөшкөнгө аракет кылабыз. Баары сырларын айтып бергенге сурайбыз, аракет болобуз. Дос катары мамиле кылабыз, бирок биз ата энебиз деп биздин авторитетибиз түшпөсүн деп аларга баары бирок мындай биз жактарда эстетип турабыз. Биз ата энебиз, доспуз, бирок ата энебиз. Үйдө болсо эми балдарыбыз да чоңоп калды. Алар көп жардам беришет үйдү караганга. Мен эми аракет кылам, колума келгенче кичине мындай жардам бергенге сөзсүз түрдө. Рахмат, Улук мырза. Бүгүнкү ийгилик сыры берүүбүздүн мейманы Ишкерлер Альянсынын директору Улук Кыдырбаев болду. Сиздерге ийгилик каалайлы.